краткие сведения из сказаний муса алейхиссалам тууралуу кыскача баян Түртінші серия муса саламдың апасын көрөөр менен асият аны абасынын аялы екенін ішінен біліп бирок аға, залал болып қалбасын деп анысын еш кімге білдірген жоқ. өз енесі тауылып, сүтін бергенге чейін муса алейхисалам сегиз күн ачка болды ымыркайдын көшөрүп ашқа жатканына боору ооруган фирауын эми бир аял табылып анын эмчегин жанталаша еміп жаткан наристеге аябай таң калып сыягы бул аялдын сүтү даамдуу деп ойлоп сенин балаң барбы деп сурайт аялдан падышанын буйругу менен эч бир аялдын ымыркайы тирүү калган жок да деп жооп берет аял ферауындын оюна сүтү биздин ымыркайга жаққан бұл аялдың баласы өлтүрүлгөн турбайбы деген тыянакты салып ал аял имрандын аялы экенин эч билген жок асият попросила ее остат... асият ал аялга сен биздин үйдө бул баланы карай турган бакма аял болып жашай бер деп сунуштаганда муса алейхиссаламдын апасы үй жайды таштай албай турганын айтып бул баланы мен убактылуу өз үйүмө алып барып бага турайын деген сунушун билдиргенде асият макул болот ошентип наристе өз энесинин колунда асыра алмай болот аял кудайга ыраазы боло үйүнө кайтат аллах өз убадасын сөзсүз аткараарына ал ынанат ал өз уулун эки жыл бою ак сүтүн берип багат дагы аны кайра асиятка берет асият баланы сүт эне катары бакканы үчүн аялга ыраазы болуп белек бечкектерди берип кубантат күндөрдүн биринде фераун үч жашар муса алейхисаламды тизесине олтургузуп эркелетип аткан маалда бала фераундын узун сакалынан аткый кармап бул жоруг үчүн падышанын аябай ачуусу келип кетет и возмутило он убить мусу бул бала менин анык душманым деп кызаңдап ферауын баланы өлтүртмөк болып, чамынат акыл эси токтоло элек балага да ушинтип теңелесиңби анын шоктугуна көңүл бурба деп күйөөсүн жайғарып. бала тентектиги менен сақалыңды сакалыңды саға сага берейін берейинби деп сурайт асият ферауын макул дейт асият кызматчыларга бір идишке кызыл чок жана екінші идишке құрма сатып алып келдиртип кичинекей муса алейхисаламдын астына коюшат бала алғысы келіп, келип обдулуп баратқанда, Аңғыча жабрайл алейхиссалам наристенин қолын чокко сундурат муса алейхисалам қызарған чокту алып оозуна салып тілі күйгөндүктөн түтүнгө чакап ыйлап жібереді ошентип фираун кичинекей бала анын сақалын балалык билбестиги менен тарткылаганына ынанып көңүлү жайланат бая муса алейхиссаламга ачуусу келип аны өлтүртмөкчү болуп аткан фераун отту суу өчүргөн сыңар кайнаган каары басылып тынчыйт муса алейхисалам жашы жетіге толғанда ал фираун менен қатарлаш анын тақтысына отырады. Бір малда емнеге экени белгісіз фираун манжаларын кайчалаштырып тақтысын четкілеп кіргенде қыжырды келтірген дабыш шығады ал үнде муса алейхисаламдын қыжыры қайнап дару тақтыдан ылдый түшіп, анан күчүнүн баарынча тактыны буту тебет отырғыш тақтының буттары кырс эте сынып үстінде отырған ферауын жерге бети менен бүк түшө жығылып мурду сынып қалады Беті бүт қанжалап кетеді кетет қайра кайра каары аны өлтүртмөкчү болады жубайы асият кайра сооротуп сен күшті екеніне қайра қуанбайсың ба аның күші саға керек болот го акыры деп жоошутканда фираун бұл сөздерге чындап эле ынанып ачуусу басылып тынчтанат мына ушинтип асият муса алейхисаламдын жазмышына жазылган тагдырдын себепкери болот когда мусе алейхисалам исполнилось 12 Уақыт зымырап муса алейхиссаламдын жашы 12ге толуп анан бир күнү ферауын менен бирге түшкү тамак ичүүгө үстөлгө бирге отуруп калышат дасторконго бүтүндөй бүкүлү бышырылган төөнү алып келишет ферауындын маанайы жайдары шатыра шатмаан отурган аңгыча муса алейхиссалам төөгө кайрылып Аллахтың буйругу менен өйде тұрғын дегенде тө ырасында делі өйде тұрып, бұға фираундың оозу ашыла таңданат ал көзі менен көргөн бұл аң таң болы асиятқа барып айтқанда, бұл жолу да жубайы жайғарып ушундай кереметтерді кыла алчу уулуң бар экени жақшы пе деп күйесінің тынчтандырат мезгил зуылдап муса алейкиссалам жыйырма үч жашка чыгып бир күнү ал тарат алып намаз оқуға киришмекчи болот жан жақасында тұрған сарай жасоулдорунун бири муса алейкиссалам сен мынтип кимге сыйынып атасың деп сұрайды. мен өз кудайыма колдоочума сыйынып атамын дейт жигит а сен эмне өз атаң фираунга сыйынбайсыңбы деп сурайт кайра жасоол жараткан фераун экөөңдү тең каргыштасын деп ачуусу келе урушат муса алейкиссалам ал фераунды жек көргөнүн эл көзүнчө деле ачык айтып каргыштай берчү аны фираунга жеткирип бармак болгон эч бир адам көргөнүн фираунга айта албай калчу анткени аллахтын амыры менен так ошол маалда фираундун каары төгүлүп кимдир бирөөлөрдү өлтүрүп бирөөлөрдү өрттөп дагы башкаларнын колдорун кесип азаптап аткан болор эле муну көрүп адамдар мында бир сырдуу мандем барлыгын түшүнүшүп фираунга муса алейхиссаламды ушактап барғыс болушчу ошентип адамдар муса алейхисалам жөнүндө жалаң гана жакшы сөздөрдү айтууга аргасыз болушар эле убакыт өтүп муса алейхисалам кырктын кырына келет ал исраил коомуна дин дааватын кылып аларды жакшылыкка чакырып арамдан алыс болууга үндөчү ал фираундун адашкан жоруктарын ачык айтып аны каргышка кылган малуун деп атаар эле муса алейхисаламдын кудайга ишенбеген қапырларға жек көрісі күчөйө берет карапайым калк фираун менен муса алейхисаламдын ортосундагы чыныгы мамилеси кандай экенин ал экөөнү тек ата менен бала катары кабыл алышат фераундын аргымагын каалаган учурда токуй коюп муса алейхиссалам аны каалаган малда чаап каалаган жагына барып сейіл деп келчү ошондой эле ал фирауындын желдеттери карапайым адамдарды кордоп сабап аткан көп учурларда арачалап сактап калган элге күйгөн адаты бар эле жөнөкөй адамдар муса алейхиссаламды аябай жакшы көрүшчү анткени аны жакшы көрүү сезимин жараткан аллах көөдөндөрүнө салып койгон эле иблистен сен кимдир бирөөнү жакшы көрдүңбү деп сурашканда имрандын уулу муса алейхиссаламдан башка эч кимди деп жооп бериптир ал аны кандайча жакшы көрүп калдың деп кайра сурашканда иблис мен аны кантип жакшы көрбөй коем деп жооп берип анан курандагы төмөнкү аятты келтирген мааниси мындай мен адамдардын жүрөктөрүнө сени жакшы көрүү сезимин орнотуп койгом деген аят болчу каргышталган фераундун фатун же фалисун аттуу ашпозчусу болчу ал бир ирет базардан бир боо отун сатып алып отун көтөрчү малайды күтүп турат аңгыча жанынан исрайил коомуна караштуу бир адам өтүп калат фераундын ашпозу аны көрүп могу отунду көтөргүн да мен айткан жерге алып барасың дегенде тигил адам баш тартат аны көргөн муса алейхисалам ага тийбегин жайына койгун деп эскертсе ашпоз укпай өз билгенин кылат муса алейхисалам анда муштуму менен анын көкүрөккө урганда ашпоз дароо жерге кулап түшүп ошол замат мүрт кетет күтүлбөгөн бул окуяга аябай кайгырып муса алейхиссалам тообо кылып аллахка жалынып кечирим сурап кирет анда ашпозду өлтүрүү ниети жок эле анан калса ашпозду көкүрөгүнөн муштаганын эч бир адам көргөн да эмес болчу ашпозду исраил комунун кишиси өлтүрүптүр деген имиш элге тарап аны өлтүргөн адамды издөө күчөтүлүп кирет кийинки күнү таң атканда муса алейкисалам көчөдөн кечэги исраил коомунун кишиси өлүп калган ашпоздун тууганы болгон бир желдет менен чырдашып атканын көрөт исраил коомунун адамы муса алейхиссаламды көріп дагы эле кечэгидей мага жардам берчи деп сұранады буга муса алейхисалам аябай ачуусу келіп анығында сен чырлуу адам екенсің. кечээ да жоқ жок жерден чырга малынттың деп орой жауап қайтарады муса алейхисалам желдетті ұрмақ болып қол көтергенде берки исраил қомының кишиси муса алейхисалам мені уруп өлтүрөт екен деп ойлоп қорқып кетип емне сен кечеги кишини өлтүргөндөй кылып мени да өлтүргөн атасыңбы деген сөз оозунан чыгып кетет бул сөздөрдү уккан желдет кечеги кишини муса алейхисалам өлтүргөнүн түшүнүп ал дароо фираунга жетип барат дагы укканынын баарын айтып берет фираун өлтүрүлгөн киши үчүн өч алууга макулдук берет ошентип өлгөн кишинин жек жаат туугандарынын баары муса алейхиссаламды түрө кыдырып издөөгө чыгышат фераундын кол астында иштеген кызматчылардын арасында жашыруун түрдө бир гана аллахка сыйынчу харкил аттуу киши болчу ал муса алейхисаламга кезигип сени фираундун кишилери өлтүрөбүз деп тинтибиз деп жүрүшөт деп билдирет фираундун бул кара ниет амалынан жашынган муса алейхисалам кайда барарды билбейт ошондо аллах таала ага бир периштени жиберип аны мадиан тарапка карай баруусуна ишарат кылат не спаслал к нему ангела который направил его в сторону мадияна урматтуу достор бул тасма бизге каржылай акча которуп жаткандардын колдоосу менен чыкты ушул тасманын келечекте канча адамдар көрсө ошол көрлгөн ар бир мүнөтү үчүн бизди колдогон катталуучулар үчүн эселеп сооп жазыла берсин иншаллах